Башында Нурсултан менен Нурайым сүйүүнүн ырын ырдашты. Сүйүүнүн ырын ырдаса, сүйүнүп эл журт жыргашты. Андан соң Азамат менен Жыпара бири бири менен айтышты. Сөз каймагын калпышты. Бири бирин теңеп, жылкыга кудага муча тартышты. Андан соң Изат менен Чыңгызхан бир топ сахнадан түшпөдү. Акындык жолду түздөдү. Айтор бир бири менен айтышып, замдыктың айтып бүтпөдү. А мен болсо калаяк бүгүн замдарды деле какпаймын. Азамат менен Жыпарадай жамай сага уча тартпаймын. Бүгүн кыз жигит айтыш болгон соң, сүйүүнү кантип айтпаймын? Азыр Жамайканы карасам, акындардын карачы тобунда бар турбайбы? Кыргыздын улуң аспабы колунда бар турбайбы? Сүйүү айтыш кылам деп, мунун оюнда бар турбайбы? Мен деле сүйүү айтыш кылсам деделем, мунун боюнда бар турбайбы? Боюнда бар болгон соң, бүгүн жамай сен менен кантип тартышам? Өзүң менен бир чыктым, демек эл көңүлүн жаркытам. Боюнда бар жамайым, бүгүн болгонун айтып таңшысаң, мен деле кыйын экенмин, азыр эки адам менен айтышам. Көрдүңбү, жамай, эл турат, карачың, агайым, кыргыз эл сулуу. Сагынып келген карачы, курбу курдаш тең сулуу. Өзүң менен бир чыктым, жамай менен мен сулуу. Мен сулуумун деп айтпайын, ааламда билебиз, боюнда бар эне эң сулуу. Ой, жамай, сага айтарым, менин чоң атам болгон чоң врач, чоң апам болгон чоң врач, ата энем болот чоң врач. Ден соолукту сактоо бул үй бүлөбүздө чоң мурас. Мунун айтып жаткан себеби, мен ден соолук баркын билемин. Боюнда бар аялзат аман эсен туугандар көз жарсын деп тиледим. Анан кагылайын, калайык. Боюнда бар жамайдын кайсы жагынан кармайлы? Эмне вырдап, эмнеде вырдап сайрайлы? Өзүң менен чыккан соң, бир эптештирейин жагдайды. Жамай менен бир болуп чыккан соң, жаркытайын маңдайды, такылдатайын таңдайды. Толгоп койсом катуураак, анан толгоон кармап калбайбы? Мен боюнда бар менен айтышы көрө эле келем андайды. Түп түз эле сахнадан анан роддомду көздөй барбайлы. Сенин акырын жакын имерем. Азыр болбой жамайга катуу сөз менен жиреген. Сенин аяп атат деп түшүнгүн, аман эсен жамайым көз жарсын деп тиленем. Сен эркектерге негизи катуураак төкчү жайың бар андайдың эл журт сүрөгөн. Эсиңде болсун, жамайым, катылып төксөң эркеккең, азыр роддомду көздөй жиберем. Жамайкагы салдыңар да, жаркысынбы жалпың эл. Самап келдим, айт алкышыңды. Демдүү гана ырдайын, анда эмесе декретке чейинки бул айтышымды, декретке чейинки бул айтышымды. Ырларыңды балам дагы угуп турат, ымыркайым апасына күйүп турат. Кубат акын сүйүүсүн айтпасын деп, курсагымда балам коштоп чыгып турат, курсагымда балам коштоп чыгып турат. Кубат байке жакшы сөзгө жакын болсун, куйкум сөзүң кеңеш менен акыл болсун. Төкмөлөрдү коштоп чыгып чоң сахнага, төрөлө элек балам дагы акын болсун, төрөлө элек балам дагы акын болсун. Өзүн укмуш сезебине оюндабы, өзгөчө бир кеп сөздөрдөн моюндады. Толгоп коем десең эле келүүчүдөй, толгоом эмне, Кубат байке, колуңдабы, толгоом эмне, Кубат байке, колуңдабы? Сиз айткандай бүт бүлөңүз врач экен, силерге бул доктур кесип мурас экен. Эрте эле роддомго жиберем дейт, ушу сиздин акын болгонуңуз ырас экен, врач болбой калганыңыз ырас экен. Айтар кезде байкагылаң алыңарды, агайын бүт билет го жайыңарды. Толо элек ай күнүнө наристебиз, так что далай кактайм каныңарды, дагы далай кактай берем каныңарды. Жамайканын обонуна салсам бекен, медакадемия көздөй же барсам бекен, доктурлардын баласымын, таланты бар, акушердин окусун окуп алсам бекен, акушердин окусун окуп алсам бекен. Ай, Жамайкаң айтканыма көнөт белең, доктур болсом мен сага керек белем. Мен чынында акушер болуп калсам, консультацияң алганы келет белең, бир көрүнүп кеткенге келет белең. Доктур болсом роддомго көп өтмөкмүн, койкоңдотпой буларды декретке жөнөтмөкмүн. Айтышта 4-5 кыз бар шорго бүткөн, айтыштырбай жыл сайын эй төрөтмөкмүн, айтыштырбай жыл сайын эй төрөтмөкмүн. Айтышсаң, ай, Жамайка, өрт экенсиң, айтыштардан эркектерди жейт экенсиң. Каныбызды кактаймын деп турат Жамай, каныбызды кактатып ийгинчектиң эртерээк төрөп алсын дейт экенсиң, эртерээк төрөп алсын дейт экенсиң. Кактаймын деп турасың го кандарыңды, сууруп алам деп турасың жандарыңды. Кайда жүрөт жолдошуң Дастан деген, Сенин кандырбай койгон окшойт талгагыңды, кандырбай койгон окшойт талгагыңды. Айтышта бул Жамайка байрак болгон, акындыкка бул өмүрүн арнап койгон. Демитесиң агаңдын улам улам, деги бул эминеге талгак болгон, деги бул эминеге талгак болгон. Тулпарлардан чаң чыкпайт го жарышпаса, Тукешевден Жамайка кыз калышпаса, жардам сурап консультацияңа барбайт элем, жаңылып адашкандар барышпаса, жанынан түңүлгөндөр барышпаса. Божурап доктур болуп көнөктөпсүң, көп кыздардын эртеңи роддомго жөнөтмөксүң. Болжолду 4-5 кыздын таң калыштуу, бойдокторун кантип жылда төрөтмөксүң, бойдокторун кантип жылда төрөтмөксүң. Доктур деген кесипкене өтөсүзбү? Догуруну ырдабай кетесизби? Төкмөлүк өнөрүңдү четке кагып, же төрөткүч болуп иштеп кетесизби? Төрөткүч болуп иштеп кетесизби? Кайда? Ичем кактаймын деп айтсам мен кандарыңды, арттырып койдум бу не арманыңды. Алдыңаргаң алып келди күйөө балаң, айтыштан кандырчы деп талгагыңды, айтыштан кандырып ал деп талгагыңды. Ал ырас айтышта мен байрак болдум, алдыңардан анча мынча сайрап койдум. Кыргыз элде кор болуп бөгөйлөнгөн, кыпкыргызчаң эне тилге талгак болдум, кыпкыргызчаң эне тилге талгак болдум. Азыр мен мурдагыдай жанбай турам, акындардын аруу деп жандай турам. Адамдардын көбүң азыр терс ойлордо, азыр акыркы кез жакшы ойго канбай турам, акыркы кез жакшы сөзгө канбай турам. Жакшы сөздөр жүрөктөрдү чептей турат, жаркыратып жан дүйнөнү кетпей турат. Эминеге талгак болдуң деп сурасаң, элибиздин кол чабуусу жетпей турат, элибиздин колдогону жетпей турат. Жамайка, сенин талгагың жакшы да, көрсөм талгактардын астыда. Мен сага бата берейин, Жамайка, сен ат салдырбаң астыңа. Жалпың эл турат маңдайда, сен жанаша бергин жакшыга. Элдин кол чабуусуна талгак болдум деп азыр Жамайка кызың айтты да, талгагың кансын жакшыраак, дагы бир токтолбой колду чапкыла. А, Жамайка талгагың кандыбы? Көрдүңбү, кол чаап өттү баардыгы. Эл алдына келгенде калкымдан эргүү алдыңбы? Эми кагылайын, Жамайка, бешиктеги баланын бек болорун ким билет? Карындагы баланын хам болорун ким билет? Ааламдардын эгесин Алла Таала бир билет. Атагың ушул перзенттин ааламга кетсин дүңгүрөп. Илгери Майраң апабыз ак жол той боюнда болгондо айтышка көп-көп чыкчу экен. Акындардын айтышын ак жол той курсакта жатып укчу экен. Ак жол тойдун акын кылып төрөгөн Майраң апабыз мыкты экен. Дал ошонун сыңары акындардын ырларын Жамайка курсакта балаң укса экен. Ак жол тойдой болуп балаңыз акын болуп чыкса экен. Анткени саган айтарым, кагылайын, Жамайка, курсакта жаткан балаңыз тилим, тилим, тилим деп күйгөн бала болсо экен. Кыргызстан мекенде сүйгөн бала болсо экен. Кызматында кыргыздын жүргөн бала болсо экен. Ак жол жана Айсулуу балбам, Айсулуу менен ак жолдой балбан бала болсо экен. Ак батасын кыргыздын алган бала болсо экен. Сахнасындан айтыштын жанган бала болсо экен. Залда Сүйүнтбек агай олтурат, ошол агай сыяктуу жең асыл бала болсо экен. Өнөрүнө кыргыздын жакын бала болсо экен. А бул өмүр керемет, акындан акын төрөлөт. Курсактагы балаңыз акын бала болсо экен. Ошондой менин тилегим. Ал эми боюнда бар энелер, укпастан ушак айыңды, угушса Манас баянын. Аңыз кепти көп укпай, акындын укса жамагын. Жок дегенде көрүшсүн Ютубтан шайыр байкемдин сабагын. Болбосо комуздун алып колуңа, курсактагы балага күй черткенге да жарагын. Ошондо тили дагы, дили да кыпкыргыз болот баланын. Э, кагылайын, калайык, эмиң эртеден бериң ырырдап, мага качан кезек берет деп жамайымдын карачы бүркөлө түштү кабагы. Өзүң түлкүдөн чапан кийипсиң, башкача болдуң абалы. Көргөндүң айтып алалы, анда кезек берейин, жамайдын чыксын жамага. Сен дагы аман эсен төрөп ал, балаңдын ак бешикке бөлөп ал. Жамайканы куттуктап, буйруса, чентек тойго баралы. Кылымдардан басып келген жолубуз бар. Кызың арган ак тилектүү оюңуз бар. Кубат байкең, ак батаңыз кабыл болсун. Калкым андан омийин деп коюңуздар. Калкым андан омийин деп коюңуздар. Элибиз сыноолордо өкчөлбөсүн, эгем берген ырыскыбыз бөксөрбөсүн. Кыргызстанда жашап жатып ушул күндө кыпкыргызча тилибиз тепселбесин, кыпкыргызча тилибиз тепселбесин. Улууларың катуу тартип чечимдесин, уулдарыңар аша чабып эсирбесин. Кудайымдан тилегеним. Ушул болду. Кулак мурун мындан ары кесилбесин, кулак мурун мындан ары кесилбесин. Ырдаганга дал ушундай ордом болсун, ынтымагың, биримдигиң коргон болсун. Эрке кыздын тилегени жалгыз ушул: эне болчу кыздарыңар кордолбосун, эртеңкинин энелери кордолбосун.